8-й июндан тарта Кыргызстанда диний мекемелерге, мечиттерге, чиркөөлөргө жана намазканаларга барууга коюлган чектөөлөр алынып салынат. Мындай чечимди республикалык штаб, Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын жана башка диний мекемелердин өкүлдөрү менен кеңешкенден кийин кабыл алды. Бул жайларда санитардык чаралардын сакталышын текшерүүнүн жана көзөмөлдөөнүн алгоритми, бетқап тагынуу, кире бериштен келгендердин дене табын өлчөн, социалдык каралыкты сактоо камсыз кылынышы керек. Республикалык штаб өлкө аймагында карантин күчүндө экенин эскертет. Ошондуктан жарандар санитардык гигиеналык нормаларды, анын ичинде коомдук жайларда сөзсүз түрдө бетқап тагынууга тийиш. Булак элдик медиа. 15-й июндан тарта тышкы каттамдар жанданат. Кайсы компаниялар учууга макулдук берди? Түрк Ава Жолдору 22-й июндан баштап ава каттамдарын баштоого арыз берсе, Аэрофлот компаниясы июндун ортосунан тарта ишке киришүүгө даяр экендигин билдирген. Эл аралык ава каттамдарын 15-й июндан баштап жаңылоо пландалып жатат. Бул тууралуу брифинг учурунда жарандык авиация агенттигинин директору Курманбек Акышев билдирди. Анын айтымында саламаттык сактоо министрлиги, аэропорттор жана жарандык авиация агенттиги бир аптанын ичинде сырткы каттамдар боюнча алгоритм иштеп чыгат. Четелдик компанияларга 15-й июндан тарта учкула деп сунуштап жатабыз. Түрк Ава Жолдору 22-й июндан баштап ава каттамдарын баштоого арыз беришти. Ал эми Аэрофлот компаниясы 15-й июндан тарта ишке киришүүгө даяр экендигин билдирди, деди Акышев. Директор кошумчалагандай, бардык компанияларга бир ай бою жумасына бир жолу учуп туруу сунушталып жатат. Жалпысынан Кыргызстанга каттаган 6-7 компания бар. Алардын жарым эле аптасына бир ирет учса, бир жумада барып келиш менен 6-7 каттам жасап калат экен. Биздин жергиликтүү авиатрафик жумасына бир жолу аркыл шаарларга учуп 3-4 каттамдан аткарылат, деди жетекчи. Каттамдардын саны азырынча дал ушунча болушуна саламаттык сактоо жана өзгөчө кырдаалдар министрликтери макул. Анткени бул көрсөткүч анча көп эмес болгондуктан жүргүнчүлөрдү тосуп алып медициналык кароодон өткөрүүгө жана обсервацияга жаткырууга мүмкүнчүлүк жетет. Эске салсак, 5-й июндан тарта өлкөдө ички авиарейстер менен аймактар аралык коомдук транспорт иштеп баштайт. Булак Спутник Эжи. Жогорку кеңештин жалпы жыйынында төрага Дастан Жумабеков эл өкүлдөрүн бүгүнкү парламентаризмдин кесиптик күнү менен куттуктады. Ал өз сөзүндө учурдагы жана буга чейинки парламенттин бардык мүчөлөрүн кесиптик майрамы менен куттуктап, парламенттин коомдогу ордун, ролун баса белгиледи. Аны менен бирге Дастан Жумабеков жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынын депутаттары тарабынан өлкөдөгү социалдык маселелерге багытталган мыйзам долбоорлору, токтомдор кабыл алынгандыгын белгилеп, жакын арада ал өз жемишин бере тургандыгынан ишеними чоң экендигин билдирди. Белгилей кетсек, 1938 жылы Кыргыз СССРнин жогорку совети ишке киришип, 2018 жылы Кыргыз Республикасында парламентаризмдин 80 жылдыгы белгиленген. Булак элдик медиа. Жумабеков депутаттарга: беткап кийбесеңер айыппул төлөйсүңөр. Төрага Дастан Жумабеков парламент жыйынында залдагы депутаттарды беткап кийип олтурууга чакырды. Ал кесиптештерине кайрылып, беткап кийбегендерге айыппул салынарын эскертип өттү. Урматтуу депутаттар, беткап кийип отурсаңыздар, бул коомдук жай, мыйзам бар. Коомдук жайда беткап кийбегендерге айыппул салынат. Сиздерге айыппул келип калбасын. Бул мамлекеттик орган. Мыйзамды сыйлап, беткап тагып отурсаңыздар, биз башкаларга үлгү болушубуз керек, деди ал. 3 апрель күнү санитардык карантиндик эрежелерди бузган дарга карата катаал чара колдонуу боюнча жоруктар кодексине өзгөртүүлөр киргизилген. Ага ылайык, санитардык нормаларды бузуп, бет капсыз жүргөндөргө 1000 сомдон 5000 сомго чейин айып салынат. Ал эми карантиндик эрежелерди бузгандарга 1000 сомдон 180 000 сомго чейин айып пул салынат. Булак репортер Кейжи. Россиянын коргоо министри Сергей Шойгунун чакыруусу боюнча Кыргызстандын куралдуу күчтөрдүн улуттук гвардиясынан Москвага барат. Анда жоокерлер ушул жылдын 24 июнунда Москвада өтүүчү Улуу Атамекендик согуштагы жеңиштин 75 жылдыгына арналган парадка катышат. Белгилегендей, улуттук гвардия жеңиш күнүнө карата өтүүчү кызыл аянттагы парадка экинчи жолу катышып жатат. Карантин учурунда да аскерлер даярданууну үзгүлтүккө учураткан жок. Согуштук даярдыктын жана аскердик даярдыктын мыкты студент маанилүү иш-чарага катышуу үчүн тандалып, параттык тутумдун элементтерин санитардык талаптарга ылайык күн сайын колдонушту, деп айтылат маалыматта. Аскер кызматкерлери Москвага учуп кетердин алдында ПЦР анализ тапшырышат. Булак элдик медиа.
Дордой футбол клубынын жана улуттук кураманын чабуулчусу Мирлан Мурзаевка операция жасалды. Акыркы жарым жылдан бери тизеси жанын кыйнап келгенин кыргыз футбол бирикмесинен билдирди. 3-июнь күнү бутунан операция жасатты. Өзүмдү жакшы сезип жатам. Операция ийгиликтүү өттү. Сезон жандангыча Катарга келип кошулам деген үмүттөмүн. Колдоо көрсөткөн Аскар Салымбековко чоң рахмат, дейт Мирлан Мурзаев. Булак Элдик Медиа. Сокулук районунун Фрунзе айылы аймагында жол кырсыгы катталды. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Кырсык бүгүн 4-июнда болжол менен саат 12:30 чамасында болгон. Чөп ташып бара жаткан жүк ташуучу унанын бир дөңгөлөгү жарылып, жол жээктеги сарайды сүзгөн. Анын кесепетинен аталган жүк ташуучу унанын артында бара жаткан Toyota Ipsum үлгүсүндөгү унаа сүзгөн. Кырсыктын кесепетинен Toyota Ipsum унаасындагы 2 жүргүнчү оор жаракат алды. Мындан тышкары болжол менен 1 жаштагы баланын буттары күйүп калган. Toyota Ipsum унаасында болжол менен айдоочудан тышкары 6 жүргүнчү болгон. Азыркы учурда окуя болгон жерде жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкерлери иштеп жатат. Булак Турмуш Кежи. Депутат Сот Айбек Эрнис уулу 13 жашар кызды зордуктаган жаранды бошотуп жиберди. Бул тууралуу Жогорку Кеңештен Атамекен фракциясынын лидери Айсулу Мамашева билдирди. Жакында эле балдарды коргоо күнүн белгилеп куттуктадык. Бирок мага Бишкек Парк соода борборунун ажатканасына зордукталган 13 жаштагы кыздын энеси жана адвокаты кайрылды. Далилдери бар экенине, экспертизанын корутундусу чыкканына карабай, көпчүлүккө белгилүү судья Айбек Эрнис уулу шектүү баланы актап жиберди. Ал жаш балдар лагеринде иштеп жүрүш экен. Тилекке каршы, анын башка кыздарды да зордуктаганы боюнча күбөлөр айткан. Бирок бүгүнкүгө чейин ал эркиндикте жүрөт. Себеби анын органдарда иштеген туугандары бар экен. Мындай адамдар түрмөдө отурушу керек болчу, деди ал. Булак Компресс. Папан айылынан өтө албай калдык. Бычак менен коркутуулар болуп жатат, дейт окурман. Кече 3-июнда Ошол облусунун Карасуу районундагы Папан айылынын жашоочулары жолду тосуп, ары бери өткөндөрдү коркутуп жаткандыгы тууралуу окурман Супер Кежи порталына билдирди. Мен Папан айыл өкмөтүнө караштуу Карагур айылынын тургунумун. Өзүм көмүр ташып, Папан айылы аркылуу өтүп барам. Кече күнү 50 адам топтолуп алып, жолду тосушуп, өтпөйсүңөр деп бычак менен коркутушуп, кийимдерибизди айрып салышты. Буга чейин деле ары бери өткөнүбүздө бизди 1-2 жолу коркутуп салышкан. Коркконубуздан эч нерсе дей алган жокпуз. Биз деле Папан айыл округуна карайбыз. Бүгүн айылга кете албай жатам. Кимге кайрылышыбызды деле билбей калдык, дейт окурман. Азырынча бул билдирүү боюнча экинчи тарап комментарий бере элек. Супер Кежи порталы экинчи тараптын жообун угуп жарыялоого даяр. Каракылжы районунда 9 балалуу үй бүлө 8 айдан бери жөлөк пул ала албай келет. Бул тууралуу социалдык тармактын Альмира Абидинова аттуу колдоночусу өзүнүн баракчасына жазган. Анын айтымында 33 жаштагы Аккүл Келгенбаева 2019 жылдын октябрь айынан бери 9 баласына жөлөк пул ала албай жатат. Жолдошу туруктуу эч жерде иштебейт. Жайкысын жайлоого чыгышат. Бал челектери бар. Аккүл эже үй кожойкеси, деп жазган Абидинова. Каракулжа райондук эмгек жана социалдык өнүгүү башкармалыгынын башчысы Маматчалил Исмаилов Турмуш басылмасына аталган үй бүлөгө ушул айдан тартып жөлөк пул берилип баштарын билдирди. Бул үй бүлө Ойтал айыл өкмөтүндө каттоодо турат. Былтыр октябрь айында Каракулжа айыл өкмөтүнүн Каракулжа айылына көчүп барган. Мыйзам боюнча кайсыл жерде каттоодо турса, ошол жерден гана жөлөк пул ала алат. Аталган үй бүлө көчүп кеткенине байланыштуу жөлөк пул берүү токтотулган. 25 майдан кайра Ойтал айыл өкмөтүнө келишиптир. Июнь айынан тартып 9 балага 10570 сом жөлөк пул төлөнүп бериле баштайт. Буга чейин келип документтерин тапшырбаган үчүн 2019 жылдын октябрь айынан ушул жылдын июнь айына чейинки жөлөк пулу төлөнүп берилбейт, деди Исмаилов. Ойтал айыл өкмөтүнүн башчысы Кубатбек Осмоновтун айтымында аталган үй бүлө турмуш шарты оор үй бүлөлөрдүн катарына кирет. Бул үй бүлөгө ар дайым жардам берилип турат. Өткөн жылы каттоодон чыкпай эле көчүп кетишкен. Быйыл кайра кайтып келишти, деди ал. Өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз кызматы билдиргендей, өкмөттүн облустагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев аталган үй бүлөдөн кабар алып келген. Аккүл Келгенбаевнин 9-чу баласы 1,5 айлык, социалдык тармакта баатыр эне экени, балдарына эч кандай жөлөк пул берилбей жатканы, сүйүнчү пул ала элек экени айтылган. Узарбек Жылкыбаев буга чейин тийиштүү тармакка тапшырма берген. Райондун акими Примберди Дыйканов да тийиштүү тармак менен тактоо иштерин жүргүзүп, документтери аныкталган.
Кенже перзентине сүйінчі пул берілген. Райондың борборында уақтылу жашуучы қатары есептеліп, өзі қаттауды тұрған айлық мүттін 9 баласына тең жөлік пул чегері үшін қолғалу тапшырмасы берілген деп айтылат өкілчіліктің малыматында. Бұлақ тұрмыш кейжі. Thank you.